соңку сааттарга алынган топтауын топтомун түз эфирде тааныштырып абдумалик базарбаев болом бі? президент садыр жапаров өзбекстандын тышкы министрі владимир Наровты кабыл алып кызматташуу жолдорун талкууга алды Бұл тууралуу президенті маалымат кызматынан кабарлады Қырғыз өзбек кызматташтыгын мындан ары сода экономикалық экономикалык маданий гуманитардык жана эки тарапты кызыктырган башка тармақтарда биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу бойынша пикир алмашуу болду мамлекет башчысы Қырғыз өзбек мамилеси достугуна коңшулук жана стратегиялык өнөктөштүк маанайда динамикалы өнігіп жатқанын белгілеп кыргыз тараптын мындан ары да эки өлкөнүн ортосундагы жалпы тарыхый мураска маданиятка тилге руханий салттар жана баалуулуктарга негизделген кызматташтыкты кеңейтүү жана тереңдетүү ниетин билдирди деп айтылган маалыматта наруф жапаровго жолугушуу үчүн ыраазычылык билдирип ошондой эле өзбекстандын лидери шавкат мирзиеевдин саламын айткан ал эки өлкөнүн министрлеринин деңгээлинде эки тараптуу кызматташтыктын бардык маселеси боюнча саясий консультациялар өткөнүн билдирген анын ичинде өзбекстандын президенти шавкат мирзиеевдин кыргызстанга боло турган мамлекеттик сапары анын уюштуруу мазмундук бөлүктөрү жана башка маселелер талкууга алынган жолугушууда кыргызстан менен өзбекистандын ортосундагы мамлекеттик чек ара боюнча келишим эки өлкөнүн кызыкчылыгына жооп берери белгиленди деп билдирди маалымат кызматы кумтөрдүн таза пайдасы экономикалық өз өсүшүнө мүмкүнчүлүк ача баштады алтын ішқанасы 9 айдағы ішінен ишинин жыйынтыгын жерелап, 1 жыл ішінде 679 миллион ақшы доллардан ашуын кереші тапқан. Чүрі бүтпігін алтын кен бойынша өлкі башчысы садыр жапаров тағы түшіндірме беріп, алтын ұлттық банкта сақталып тұрғанын айтты кенден сатылған алтындын коомчулуктун эксперттер ой миллиарддаган долларда мамлекетти куру калтырып келген кумтөр алтын кени боюнча маселе коомчулуктун талкуусунан жана нааразычылыгынан түшпөй келет алтындын сатылышы өзгөчө 19 тогуз тоннанын изи ачыкталган мындан улам өлкө башчысы садыр жапаров кумтөрдүн экономикалық пайдасын түшүндүрүп кыргызстандын тарыхында чогулбаган алтын бүгүн чогулуп улуттук банкта сакталып турганын билдирди президент кенге бир дагы тууганын аралаштырбаганын айтып депутатты комиссияны түзүүнү дагы өзү демилгелеген айрым ой бузуқтар бир депутат шек санап жапаровтордан да да түрің. алтын уурдап жатат 19 тогуз тонна алтын жоголуптур деп жала жабууга аракет кыла баштагандан өзүм демилге көтөрүп депутаттардан турган комиссия түзгүлө деп эл өкүлдөрүнөн сурандым комиссиянын курамында жарандык коомдун өкүлдөрүн да кошуп алууну өтүндүм комиссиянын төрагасы кылып мадумаровду шайлап бергиле десем ал макул болбой койгонбу айтор исхак масалиев комиссиясынын төрагасы болуптур мейли кимиси болсо да кумтөргө барып ийне жибине чейин текшерип анан элге жарыя кылышсын канча алтын казылып кайда сатылып канча улуттук банкта сакталуу экен уурдалыптырбы же уурдалбаптырбы баарын айтып беришсин кыргызстандын тарыхында чогулбаган алтын бүгүн чогулуп улуттук банкта сакталып турат өз көздөрү менен көрүп келсин ал арада кумтөр компания ишканасы быйылкы тогуз айда жасаган иштеринин жыйынтыгын жарыялады кумтөр алтын кенинде жыл башынан 30 сентябрга чейин 389357 унций же он ондон килограмм алтын өндүрүлгөн 2022 жылдын 9 айында алтын ишканасы үч жүз жетимиш тогуз миң беш килограмм алтынды сатып мындан жалпы алты миллион доллар киреше алган жыл башынан бери жыйырма миллиард сом салык социалдык фондко жана башка милдеттүү төлөмдөргө төлөнгөн кумтөрдөн казылган он тонна алтындын аты аталбаган өлкөлөргө сатылышы тууралуу дагы түшүнбөстүк чыккан андан тышкары кумтөр голд компания ишканасынын башчысы теңгиз бөлтүрүк кызматтан четтетилген башкы прокуратура компанияда коррупциялық схема түзіліп мамлекетке 1 миллиард сомға жақын зиян келтірілгенін билдирген учурда жогорку кеңештин депутаттарынан тұрған комиссия дагы иликтеп жатат ири өлчөмдө алтын өндүрүүчү жалгыз кен жана казынанын эң башкы булагы мындан улам экономисттер алтын кендин финансылык ашық іштеткенде иштеткенде гана коомчулуктагы күмөн саноо жаралбайт дешет ар түрдүү күмөндүү ойлор пайда болуп ошол ә, баардыгы ошол ачык эместиктен келип чыгып атат ә, да анан жашыруун бир нерсени уурдап алат тургандай болуп баардыгыбыз эми ә, буга чейин баягыл ә, сүткө озун күйгүзгөн айранды үйлөп ичет ә, болуп эми буга чейин көптөгөн ушундай бир ә, финансылык ә, ә, көз боймочулуктарды махинацияны көрүп калганбыз да ошон үчүн эл азыр ошо бир гана ишенн нерсеси бул ошол ачыктык болсо бардық нерсе ошол ишкананын чыгымдары анын кирешеси пайдасы төлөгөн салықтары ашық болгон күндө да гана ошол чынында ба мыйзамдын чегинде иштеп аткандыгына ишенишет да Сентера голд компаниясы башқарып келген кумтөр өлкө бийлиги 2021 миң май айында өз қарамағына алған. андан бери таза кирешенин эсебинен өлкөдегі мамлекеттик қызматкерлерді майынасы жана социалдык төлемдер жогорулаган абдумалик базарбаев бектур мойдунов Оштаба. бүгүн төртүнчү ноябрга караган түндө журналист санарабия сатыбалдиева менен оператору калыс ашырбеков кармалды бул тууралуу укук коргоочу азиза абдырасулова фейсбук баракчасына жазды маалыматка караганда анын үйүндө тинтүү жүргүзүлүп андан соң журналист убактылуу кармоочу жайга кырк сегиз саатка киргизилген анын колунда эки жашар кызы жана учурда кош бойлуу укук коргоочу азиза абдырасулованын айтымында журналисттин ден соолугуна коркунуч бар санарабия сатыбалдиева мир жыйырма төрт сайтында иштейт темир банк азаттык медианын эсебин камакка алгандыгы боюнча түшүндүрмө берди эске салсак өлкөнүн маалымат мейкиндигинде кыргызстандын улуттук кызыкчылыктарына каршы келген жалган материалдарга байланыштуу маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министрлиги азаттыктын сайтын эки айга токтотуу чечимин кабыл алган темир банк азаттыктын эсептерин мыйзамсыз камакка алган деген дооматтардын баары таптакыр негизсиз деген билдирүү тараткан азаттыктын эсеби боюнча операциялар тиклук мыйзамына ылайык токтотулган бул боюнча расмий жоопту банк жазуу түрүндөгү кайрылуунун негизинде азаттыкка билдирди тиклук мыйзамынын талаптарын аткаруу кыргызстандын бардык банктары үчүн милдеттүү жана жогоруда аталган мыйзамдын отуз экинчи беренесине ылайык банктар банктык операцияларды токтоту туруу үчүн жоопкерчилик тартпайт деп айтышкан алар өлкөдө электр өлкөдө электр унааларын кубаттоочу станциялардын инфраструктурасын өнүктүрүү жана электромобилдерди пайдалануу жайылтуу боюнча сунуштарды иштеп чыгуу үчүн кошумча жумушчу топ түзүлдү жумушчу топтун курамына бир катар мамлекеттик органдардан жана коомдук уюмдардын кызматкерлери кирди жетекчиси болуп президенттин администрациясынын саясий жана экономикалык изилдөөлөр башкармалыгынын башчысы алмаз исанов дайындалды бир айда электроунааларды кубаттоочу станцияларды куруу боюнча сунуштар каралып иш чаралардын планы түзүлүшү керек бишкекте бүгүнкү күндө жеке компаниялар электр унааларын кубаттоочу станция ачып иштеп жатышат алар шаардагы соода борборлорунун жер төлөөсүндө жана сыртында жайгашкан айдоочулар бул жайларга атайын картанын негизинде гана кире алат улуттук статистика комитетинин маалыматына таянсак өткөн жылдын 10 айында Қырғызстанға 100-ден ашуын электромобил ұна салынып келінген. Электромобилдер көгінші Қытайдан, Ақшыдан, Литва үлкілерінің алынып келінеді. кыргызстандын аймагында көмүрдүн баасына убактылуу мамлекеттик тескөө киргизилди тиешелүү чечимге министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров кол койду бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады маалыматка караганда мындай чечим көмүрдүн баасынын өсүү темпин ооздуктоо эки миң жыйырма эки эки миң жыйырма үчүнчү жылкы күз кыш мезгилинде калкты көмүр менен өз убагында жана туруктуу камсыз кылуу максатында кабыл алынган буга чейин экономика жана коммерция министрлигине караштуу монополияга каршы күрөшүү кызматы көмүрдүн баасына тескөө киргизилиши ыктымалдыгын маселе учурунда каралып жатканын билдирген биринчи ноябрдан тартып бишкекте тоннасы төрт миң сомдук көмүр саткан соода түйүндөрү ишке киргенин кыргыз көмүр ишканасы маалымдаган ал эми казакстандан алынып келинген көмүрдүн баасы беш миң сомдун айланасында сатылууда мына ушундай кабарлар жаңылыктардын түшкү топтомун түздү ош твнын маалыматтык материалдарын расмий сайтыбыздан социалдык баракчаларыбыздан жана yюutуб каналыбыздан күзөтүп окуп турсаңыздар болот